Шариятыбызда эң көп таргып кылынган нерсе садака бергиле дейт. Садака берсеңер, капилет өлүмдөн сакталасыңар дейт. Капилет өлүм деген адам күтпөгөн жерден өлүп калат. Мисалы үчүн, адам 70-80ге чыкканда жакын калды деп даярданып, кепинин ороп, осуяттарын айтып калат да. А капилет өлүм адам күтпөгөн жерден өлүп калган өлүм. Самолетте өлүп калган өлүм, кудай сактасын, жолдо өлүп калган өлүм, пароходдо өлүп калган өлүм, айтор көп өлүмдөр болот. Садака мына ошол өлүмдөрдүн ичинен жагымсыз жаман өлүмдөн, капилет өлүмдөн сактайт деген пайгамбардын хадиси бар. Демек, дайыма садака берип жүргөн адам жаман акыбалда өлбөйт. Өлүмү жакшы абалда болот. Садака балалардан кайтарат дейт пайгамбарыбыз. Садака берген адамдын башына балээ келбейт, келе турган балээ ошол берген садакалар менен жок болуп кетет дейт пайгамбарыбыз алейхисалам. Садака өмүрлөрдү узартат дейт. Садака ырыскыңа бекер берет, береке берет. Садака туугандын ортосунда ынтымак берет. Садака мусулман момундардын ортосунда махабат ойготот. Садака өмүрдү узартат. Демек, садака эң жакшы нерсе. Оң колуң бергенди сол колуң билбей калсын дейт. Бирок Курани Каримде динибиздин орточулдугу ушунчалык деңгээлде, садака берип атканда дагы орточулукту карман дейт. Берген садаканын дүнүйөңүн баарын берип коюп, көчөдө жылаңач калбагының дейт. Же бербей коюп, ушинтип баардыгын тамчылатып, ач көз болуп да калбагың дейт. Мына Курани Каримде Исра сүрөсүнүн 29-аятында айтат: وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَخْسُورًا. Колуңду биротоло мойнуңа бууп да калбагының дейт. Эчтеке бербейм, өзүм менен өзүмүн деп ушинтип кымтынып алып, колуңду мойнуңа бууп да калбагының. وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ, биротоло колуңду ачык кылып, ушинтип жайып дагы жибербегиниң. فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَخْسُورًا, өзүң өзүң лаанат айтып, өзүң өзүң каргыш айтып, зыян тапкан абалда отуруп калбагының дейт. Демек, ушул садаканы берип атканда дагы этиет болуш керек, экономдош керек, орточулук карманыш керек.